Садага кетейин. Силерди жөнөткөн эмеңер биздин Лейлек районунун администрациясыга келчү болсо, биздин эмелерге келбес болду. Биздин Лейлек районунда мафия да өтө күчтүү. Крохоборлор жашап, өмүр сүрүп атат. Ушулардан бизге келбейт. Жөнөтсөңөр, биздин Максат айылынын өзүгө деп жөнөткүлө, садага болоюн мен. Бол сүйлөйм. Ассаламу алейкум, баткендик туугандар! Биринчиден, терең кайгыруу менен көңүл айтабыз кеткен жакындарга. Экинчиден, Алла Таалам ден соолугуңарды берсин. Ушу силер мына ушу чек арада турасыңар, силерге таазим. Жана ошондой эле биз Алай район Согондо айылынан элдердин атынан ушу келген аманаттарды тур силерге жеткизели алып келдик. Ошол аманаттарды кабыл алып коюңуздар. Биринчиден, ден соолук берсин силерге, туткан орозоңуздар кабыл болсун, мындан ары жамандык болбосун, дайым жакшылыктар болсун. Ушу берген согондулук туугандар, мына ушу аманатыңыздарды түздөн түз алып келип, ушул айылга бердик. Акыркы ушул Тажикстан менен чектешкен айылга келдик. Акыркы айыл эмне деген айыл бул? Жаштык айылы. Жаштык айылы. Жаштык айылга акыркы чек ара. Бир айыл бар бул жагы жаныбызда. Ошол сизден аманатыңыздарды туура алып келип, өз колубуз менен тапшырдык айыл өкмөткө. Бол сүйлөйм. Ассаламу алейкум, жамаат! Бүгүн мына азыр саат канча болуп калды, азыр келдик мына Баткен областынын эң акыркы айылы кайсы? Жаштык айылына. Эми кабарлаштар мына үйүңүздөр көп үйдөр кырып кетти. Мына ушул Алай районунун Согондо айылынан дагы депутаттар колунан келишти, жардам кылышты. Дагы ушул Согондо айылы, Алай району, Алай району жакшы менен жардамын сиздерден аябайт. Кудай кааласа, баары жолу жакшы болот деп айтабыз. Сиздерге баары жолу салам айтты. Жакшы, саламат болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу алайлык туугандар, алайлык боордоштор! Мына сиздер берген аманатты мына өзүбүздүн акалар, укалар жеткизип келди бизге. Алла ыраазы болсун сиздердин ушундай улук айда бизди сыйлап, ушул жакта эстеп, ушинтип бизге жардам жөнөткөнүңүздөргө Алла Таала кабыл кылсын. Эч качан элибиздин тынчтыгы бузулбасын, ар дайым ынтымактуу болуп, бирдикте болуп, өзүбүздүн чек арабызды өзүбүз коргоп алайык. Аман болуңуздар. Алай эли сиздер менен. Алай эли менен бир. Лейлектен салам бизге, Лейлек районунан. Алай эли. Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганды, лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр.